көйгөйлөрүңүз чечилген калкты тейлөө борборуна кош келиңиз. 350 миңге чукул калкы бар Ноокат районунун калкты тейлөө борбору күнүнө 500 жакын адамдарга кызмат көрсөтөт. Мында кызматкерлер туулгандыгы тууралуу көйлөктөн тартып, жарандуулук маселелериндеги документтердин чечилүүсүнө тейлөө көрсөтүшөт. Биздин жогорку квалификациялык адистерибиз сиздин кандай гана маселеңиз болбосун, анын чечилүүсүнө көмөктөшүүгө ар дайым даяр. Мында тез жана натыйжалуу кызмат көрсөтүү үчүн инновациялык чечимдер колдонулат. Мен метрге, кызымга метрге көгөнү келди. Келгенимге бир саат болгон жок. Азыр бир сааттын ичинде мени метрге жазып берди. Бул калкты тейлөө бул пункту башта былтырлары 2 күндө отуруч элек берди. Азыр 180 градуска өзгөрүптүр берди. Келди беле нашу 1 же 2 сааттын ичинде бүт немелерин бүтүрүп колуңа кармат коюп атат. Резки берди, раса тартып өзгөрүптүр, жакшы болуп калды. Эми сиздер үйдөн чыкпай туруп, түндүк тиркемеси аркылуу үйдөн онлайн каалаган справканыңыздарды колдонсоңуздар болот. Ошондой эле майыптыгы бар жарандар үчүн үйдөн барып документтерди кабыл алуу кызматтарыбыз дагы көрсөтүлөт. Биздин Ноокат калкты тейлөө борбору азыркы күндө жетекчилик менен биргеликте 2 сонун ачышты максат кылып атабыз. Көкжар, анан жаңы базар. Себеби алардын бул жакка келип кетиши өтө алыс жана 60-70 километрге чейин узактык болуп кетип атат. Келген адамдар кетишке мүмкүнчүлүк болбой калат. Ошон үчүн 2 мени сонун ачып атабыз. Анан азыркы мезгилде баардыгы сонун, баардыгы жакшы. Жетекчилик тарабынан бүт эмеректер жана операторлорго иштетүүчү бүт жабдыктар менен жабдырылган. Эч кандай очередь же болбосо жанагындай ортомчулар менен же болсо дагы башка күчтөр менен келиштин кажети жок. Өздөрү келип элдер ушул жерде кыз жигиттер кайрылса жеңил жана тез бир сааттын ичинде бүтүп алып кеткенге любой документ мүмкүнчүлүк жаралат. Калкты тейлөө борбору сиздин маселелериңиздин чечилүүсүндө сиздин ишенимдүү өнөктүшүңүз. Биз сизди күтөбүз.